Саламатсыздар бы, НТС телеканалының түз эфиринде жаңылықтар чыгарылышы, студияда Мирзат Муханов. Учурда НТС телеканалында сот аткаруучулар камакка алынган мүлктү тизмелеп каттап жүрүшөт. НТС телеканалы болсо өзүнүн ишин штаттык режимде улантууда. Белгилей кетүүчү нерсе, бир саат мурда НТС-тин жамааты телеканалдын айланасында болуп жаткан окуя боюнча сот департаментинен келген сот аткаруучу менен сүйлөшүү жүргүздү. Анда сот аткаруучу НТС телеканалынын ишмердүүлүгү токтотулбай турганын жана мында мүлктү каттап жоопкерчиликтүү тарапка өткөрүү аракети көрүлүп жатканын кабарлады. Азыр болсо сиздерге ал жолугушууну комментарийсиз көрсөтсөк. Ал аныктамага ылайык, эч кандай эфирди токтотуу боюнча, ишти токтотуу боюнча эч кандай жагдай жок. Жана талап да жок. Бул жерде бир гана талап ошол аныктаманын ичиндеги кыймылдуу болгон жана Бишкек шаарынын 7-чи микрорайон 46-а дарегинде жайгашкан кыймылдуу мүлккө камак салуу боюнча гана жумуштар жүрүп жатат. Камак салуу деген эмне? Камакка мүлктү биз пайдалана алабызбы? Камак салынган мүлктү сиздер пайдалана аласыңар. Жана эле ошол тизмектелип камакка салынган мүлктөр кайрадан эле сиздердин башчыга сактоо үчүн кайра эле өткөрүлүп берет. Камак алынгандан кийин биз ал мүлктү пайдаланып камералар менен съемкага чыгып пайдаланып иштей алабызбы? Пайдаланып иштей аласыңар. Жүрүп атам, юридический камак жок, камак иш токтотуу деген формулировка жок. Бирок камак алуу деген формулировканын өзү мүлктү аласыңар. Биздин ишибиз токтойт дегенди түшүндүрөбү? Камакка алынган мүлктөрдү мен ответ хранениеге берилгем. Ответ хранениеге берилгенде ал мүлк жок болуп кетпеш керек. Ошол эле ал силер колдонгула иштегиле жумуш алып бара бериле. Өзүңөргө коллективдүү бериле. Бизде коллектив руководство, эки тарап соттошуп жаткан учурда ошондой талап коюлуп аныктама чыкканда болот. НТС-ти мыйзамсыз жол менен тартып алууну көздөгөн Грекстан Капитал компаниясы Белизде офшордук зонада каттоого алынган. Ишкана качкын президенттин уулу Максим Бакиевдин көзөмөлүндө экени белгилүү. Бул фирманы убагында ал курсташы Сергей Кастырин экөө чогуу түзүп, медиа рынокту колго алууну максат кылышкан. Грекстан Капитал бир учурда ар кандай схемалар аркылуу Мегакомду да алууну көздөп, бирок ишке ашпай калган. Эми Кыргызстандагы алдыңкы телеканалга көз артууда. Эң өкүндүргөнү өлкөдө көптөгөн экономикалык кылмыштар үчүн сыртынан өмүр бою соттолгон Максим Бакиевдин кара ниетиштерин Кыргызстандын соттору колдоп берип жатканы болууда. НТС телеканалы обого 2005 жылы март окуясынан кийин чыга баштаган. Ал убакта телеканалдын негиздөөчүсү Аян жоопкерчилик чектелген коому болгон. 2006 жылы ноябрь митингинен кийин аталган медиа мекемеге Бакиевтер көз артып 100% акциясын рейдерлик жол менен тартып алышкан. Тагыраак айтканда НТС телеканалы толугу менен Грексан Капитал компаниясынын карамагына мыйзамсыз өтөт. Бул фирманы Максим Бакиевдин жакын адам болгон Сергей Кастырин башкарып турган. Апрель окуясынан кийин канкор Бакиевтер өлкөдөн куулган соң Аян жоопкерчилиги чектелген коому сотко кайрылып, рейдерлик жол менен тарттырып жиберген компанияны мыйзамдын алкагында кайтарып алат. Бул боюнча бардык соттук инстанциялар чечимди мурдагы менчик ээсинин пайдасына чыгарып берет. Ошентип НТС телеканалы Аян ишканасынын карамагына кайтарылат. Көп өтпөй аталган жоопкерчилиги чектелген коому жоюлуп, анын мүлктөрү жана 100% акциясы толугу менен жаңы түзүлгөн Траст медиа ЖЧКсына өткөрүлүп берилет. Ал эми НТС телеканалы бул ишканадан мүлктөрдү жана жабдыктарды ижарага алып иштетип келет. Телеканал мыйзамдуу менчик ээсине кайтарылгандан бери тынымсыз иштеп калкты ар тараптуу маалыматтар менен камсыз кылууда. Бирок кечээ күнү күтүүсүз окуя болду. Апрель окуясынан бери аты жыты чыкпаган Грексан Капитал компаниясы кечээ эртең менен Бишкектин райондор аралык сотуна кайрылып, өтө тездикте түштөн кийин акылга сыйбаган чечим чыгарып алган. Алар доо арыз менен кайрылганы жана иш каралып жатканы тууралуу НТС телеканалынын жетекчилигине эч кандай маалымат берилген эмес. Таң калтырганы Максим Бакиевке таандык компания бат эле соттун ишенимине кирип кеткени болду. Эми Грексан Капитал деген ишканага кененирээк токтолсок, бул фирма 2006 жылы 30 октябрда Бишкекте түзүлгөнү айтылып келет. Анын ээси катары Кастырин Сергей Александрович аттуу адам көрсөтүлгөн. Бул киши Максим Бакиев менен университетте чогуу окуган. Учурунда Кастырин курамына 5-чи канал менен Пирамида телеканалдары кирген 25-чи кадр жабык акционердик коомунун кожоюну болуп келген. Бул мекеме 2010 жылкы окуядан кийин улутташтырылган. Сергей Кастырин болсо кыргыз соту тарабынан финансылык махинациялар үчүн мүлкүн конфискациялоо менен 20 жылга сыртынан эркинен ажыратылган. Учурда Кастырин эл аралык издөөдө. Ал эми Грексан Капитал 2011 жылы Белиз өлкөсүндө
өлкөсүндөгү офшордук зонага катталып, качкын президенттин уулу Максим Бакиевтин өз көзөмөлүнө өткөнү тууралуу маалыматтар бар. Бул компания аркылуу учурунда Максим Бакиев Мегакомду да колго алууга аракет кылганы белгилүү. Эми болсо медиа рынокто алдыңкы орундарда турган. Жакында эле көз карандысыз сурамжылоон жыйынтыгында мамлекеттик эмес телеканалдардын ичинен калк көбүрөөк ишеним арткан маалымат каражат экени аныкталган соң НТСК көз арта баштады. Өлкөдө көптөгөн экономикалык кылмыштардын негизинде мамлекетке миллиардтаган чыгым алып келгени аныкталып, сыртынан өмүр бою соттолгон Максим Бакиевтин дагы бир кара ниетин ишке ашырууга Кыргызстандын соту шарт түзүп берип жатканы өкүндүрбөй койбойт. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. НТС телеканалына көз арткан Грекстан Капитал компаниясынын башында Максим Бакиевтин жакын адамы Сергей Кастырин турганы расмий түрдө тастыкталды. Анын сотко жиберген өкүлү көрсөткөн ишеним документи Минск шаарында берилгени аныкталды. Бул тууралуу телеканалдын юристи Амантур Абдрахманов билдирип, тастыктаган документти көрсөттү. Муну менен НТСти басып алуу аракетинин артында качкын президенттин уулу Максим Бакиев турганы далилденип калды. Ал эми Кыргызстандын соту анын пайдасына чечим чыгарып берип жатканы таң калтырбай койбойт. Мына бул доверенности көрүп атасыңар. Бул доверенность мен силерге көңүлүңөрдү бурчу нерсе бул каяктан берилген доверенность бул Минск шаарынан берилип атат Беларусь Республикасынан. Андан тышкары биякта көрсөтүлүп турат ким ушул доверенностту ишеним катты ким берип атат деп ишеним катты бияктан карасак Кастырин Сергей деп жазылып турат. То есть Кастырин Сергей дегенди биз баарыбыз билебиз. Бул кишини менин маалыматыма караганда бул кишинин үстүнөн көп кылмыш иши козголгон. Менин билишимче соттун өкүмдөрү да бар. Эл аралык издөөдө да бул адам жүрөт. Баарыбыз билебиз бул кимдин өкүлү болгон. Бул Максим Бакиевдин өкүлү болгон. НТС телеканалында кырдаал боюнча Жогорку Кеңештин бир катар депутаттары да өз пикирлерин билдирип чыгышты. Алардын көпчүлүгү телеканалдын ишин үзгүлтүккө учуратуу аракети сөз эркиндигин муунтуу менен барабар экенин айтышууда. Анча-мынча өкмөттү сындап коюп атат. Кыргызстанда негизи оппозициялык маанайдагы өкмөттүн анча-мынча кемчиликтерин айтып койгон саналуу эле медиа калды. Бирок эми өкмөттүн азыр көңүлү ушунчалык назик болуп калды. Эми ушул анча-мынча болсо дагы сынга дагы ушул чыдабай мындай ушундай бир жабып же башка мындай аракеттерди кылып атат да бул абдан өкүнүчтүү бул туура эмес. Ошон үчүн мындай булар ойлонуп иш кылыш керек деп ойлойм да. Биз муну парламентте албетте көтөрөбүз. Мына мен азыр бүгүн ушул маселени айтам. Эми бул жеке журналист катары өзүмдүн пикиримди айта турган болсом көмүрүнтан ушундай соттун чечими болгонун жарыялап анан баардыгы мыйзам чегиндеге чыгып атып анан каракчылардай болуп караңгы түндө басып барганы бул айбанчылык катарга болот. Бул жерде саясий заказ бар. Жыл болсо чоң Максим Бакиевдин акчалары бар. Анткени Максим Бакиевдин компаниясы бул жерде иск берип атат. Ошондуктан мөөнөттөрдүн баары сот берүү боюнча өткөн экен кечэ биз юристтерден уктук. Ошондуктан мен ойлойм бүгүнкү парламенттен көтөрө турган маселени мынакей азыр эмне дейт компьютер иштебей жатат деп түшкө чейин Жогорку Кеңештин отуруму да болбой калыптыр. Ал эми НТСга болсо кече түшкө чейин убакыт алышкан да алар. Мен ойлойм биз азыр түшкө чейин келип ушул маселени парламенттен көтөрүп иликтөөгө алмайынча ал жерде барып туруп теле берүүнү токтотпосун деп көп маселени көтөрөбүз десек бүгүн парламентте да минтип туруп бизде кашайып жумуш болбой атат да түшкө чейин. Ошондуктан мен ойлойм бул да бир байланышкан жокпу депчи. Мен билбейм азыр саат экиде болот деп атат бирок экиге чейин болсо НТСдин убактысы бүтүп атат ошондуктан бул жерде бир бушайман ойлор пайда болуп атат да эмне болуп атат дегенчи атайын болуп атабы мунун баары деп туруп мен ойлойм ушул баягы бүт Кыргызстан боюнча мындай вещание болгону үчүн ал жерде жакшы жакшы передачаларды көрчүбүз жакшы канал деп эсептейм баягы өзгөчө баягы кандай десем баягы жаштар үчүн көп мен ойлойм жаштар үчүн жакшы жакшы передачалар болчу ушул баягы кечээки маалымат чындыгына мен мындай кандайдыр бир таң калдым мен ойлойм ушул бирок бар жок ушул мыйзам негизин болуш керек
соттун чечими бар деп баягы бир ушу компаниянын өкүлү айтылды. Мен ойлойм, ушу баары жакшы болот. Бизде дагы суроолор пайда болуп атат да, эмне себептен ким ушунчалык мындай бир Максим Бакиевке тиешелүү компанияга мындайча бир колдоо көрсөтүп атабы? Кандайча ушундай алардын жана өкө тең Максим Бакиев дагы жанагы Траст медианын атын унутуп атам, ошо киши дагы розыскада жүргөн, эл аралык розыскада жүргөн, бирөөсү эркинен өмүр бою ажыраткан кишилерге кимдир бирөө ушу Кыргызстанда жардам берип атат деп ошондой суроолор бизде туулуп атат. Бирок мен дагы бир жолу айтып кетейин, биз укуктук мамлекет болсок, баарын тең мыйзам чегинде укуктуу форматта алып барышыбыз керек. А биз болсо эми как мыйзам чыгаруу орган катары, ошолордун өкүлдөрү катары мыйзамдуулук сакталсын деп, ошол ар бир мыйзамдын буквасы сакталсын деп биз болсо ошону талап кылабыз, көзөмөлдөйбүз. Акыркы саатка алынган маалыматтар азырынча мына ушулар. Биздин каналдан алыстабаңыздар, НТС бардыгын көрсөтөт.